калп эле элди алды, бизди алды, ошо түрмөдө отургандарды алды эле болот да. А негизи эч кандай мындай реформа көрүнбөйт, эч кандай өзгөрүү болбойт деп да мен эсептейм. Анткени бүгүнкү сот ошону далилдейт. Өзгөрүү болбойт. Ошон үчүн эгерде ушундай чоң инсандарды ушинтип камап отурса, анда жөнөкөй адамдарга сотко жашоо жок экенде. Ишенге болбойт деп ойлойм. Пока его не выпустят, то есть... либо ЖКНБ Сагизбаев или его помощники должны выйти и нам сказать, как идут дела, почему его так долго держат. 4 часа, больше 4 часов, это уже пытка. А его уже держат со вчерашнего дня. И никаких ответов, ни приветов, никто не вышел, с нами никто не пообщался. А здесь все-таки люди, это граждане это, Кыргызстана. Мы имеем право знать. Вот мы и стоим здесь. А как вы думаете, кого следующего задержат из фракции Атамекен? Кого следующего из фракции? Задержат. Солянова, Шикмаматов. Ну там они найдут чего-нибудь, что приписать. Создать, они это сфальсифицируют, на это они мастера. А вы здесь будете стоять или да. Куда-то другое место? Здесь, нет, здесь. Ваше внимание на то, что во времена Бакиева и во времена Акаева, когда мы проводили разного рода митинги, встречи с населением, вот так специально привозили тракторы, начинали какую-то там копательную работу, создавали шум для того, чтобы митинг не проходил. Сегодня мы видим ту же картину, то есть новая власть и новый президент совсем не извлекал уроки из прежних режимов. И боюсь, что его участь последует такая же. Гейр адамдар айтат, жок, бизге президенттик мамлекет керек. Аны да өттүк. Президент мамлекет болгондо дагы мына канча жерибиз кетти, башка мамлекеттерге сатылып, берилип. Бир адам чечкенде, мамлекетти бир адам чечкенде, дайыма ушундай терс көрүнүштөр боло берет. Второе, когда Бакиев убивал всех, начиная от Садыркулова, живьем Слепченко, всех троих сожгли, живьем в машине, почему никто из них не пошевелился, не задал вопрос, а что это такое? Почему, когда Павлюка с 7-го этажа выкинули, связав, они не задали вопрос, ни одного вопроса не задали. Почему до этого была серия убийств, они не задали вопрос? 18-й декабрда коомдук саясий ишмер, жогорку кеңештин мурдагы вице-спикери Асия Айтбаевна Сасыкбаеванын туулган күнү. Бирок тилекке каршы туулган күнүн авак жайда тосуп жаткан учуру. Элдин акчасын уурдап же мыйзам бузуп эмес, мекенин жерин коргойм деп мыйзамсыз абакта отурган Асия Сасыкбаеванын кайратмандыгына майтарылбаган мүнөзүнө, чындык үчүн ден соолугун дагы, өмүрүн дагы тобокелге салганына бир чети таң бербеске айла жок. Асия Айтбаевна өмүр жолун билим берүү тармагында баштаган, кийин бара-бара өлкөдөгү коррупциялык, жоопкерсиздик орногон системага, бийликке каршы чындыкты айтып жүрдү. Тилекке каршы кээ бир адамдарга популисттик, жалган убадаларды берген саясатчылар жагат экен. Асия Сасыкбаева мыйзамдуулукту сактоо, адам укуктары жана эркиндиктерин коргоону дайыма талап кылат. Бирок куру айгүн алып берем деген ишке ашпаган жалган убадаларды эч качан берген эмес. Мына ушул жерден коомубуз кимдерди тандап чоң кылып жатканын байкоого болот. Урматтуу Асия Айтбаевна, бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн Атамекен партиясынын жалпы жамааты сизди куттуктайт. Сиз бүгүн темир тор артында жөн эле жаткан жоксуз. Элиңизге эр жүрөктүктү, Кыргызстандын 1 сантиметр жериндеги коргоо маанилүү экенин, элибизден мекен үчүн күйгөн, керектүү учурда үйдө жатып албаган баатыр кыздары бар экенин далилдеп жатасыз. Тез арада эркиндикке чыгып, биздин арабызда болуп, дагы далай иш пландарыбызды ишке ашырабыз деп толук ишенебиз. Сизге чың ден соолук каалайбыз. Сизди терең урматтап, Атамекен партиясынын мүчөлөрү. Бизде намыс, Атамекен!